ассалому алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы кандайсыздар бүгүн биз сиздерге тез кабардын бул чыгарылышында айылынан сатыла турган сегиз сотых жер тартып көрсөтөбүз анда назар салыңыздар сиздерге дарегини толук түшүндүрө кетейин эгерде сиздер ош тараптан келген болсоңуздар учкун айылына келесиздер андагы светофордон оң тарапқа бурулган учкун мал бұрылған бурулган ушул жол аркылуу асфальттан чыкпастан түз чыгып бара бересиздер чыгып чыгып бара берсеңиздер жаңы будалык айылына кирип барасыздар андан дальше дагы өтсөңүздөр кызыл таал айылы урматтуулар сиздер азыр ош өзгөн трассасы тараптан барган жолды көрдүңүздөр эми сиздерге ош алай трассасы тараптан дагы кирген жолду айтып өтөйүн өт чагыр өт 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 өт. айыл ә, аркылуу кирип барсаңыздар болот же болбосо мойдунов шайназар көчөсү мада айылынын центрине жетпеген жерден арза магазиндин жанынан кирип қызылтал таал келіп келип ошол жактан дагы барсаңыздар болот жүрүңүздөр эми жердин өзүнөн дагы маалымат берейин жолдон даректи түшүндүргөнчө жанагы биз жолдан жолдон чыкпастан түз келе бересиздер келсеңіздер бұл жерде эки ажырым жол келет Сіздер сол тарапты карасаңыздар бұл жерде қызылтал тал айылы деген жазуу тактайчасын көрөсүздөр андан өтүп эле ушул жол менен түз бара бересиздер 161- алтымыш биринчи маршрут қаттамдың акыркы аялдамасынан сол тарапқа бурулуп дагы ылдыйлап урматтуу достор жанагы сатыла турган жердин дагы дарегине келип жеттик андыктан жанагы биз көрсөткөн жол менен тактап айтканда 161 маршруттук каттамдын акыркы аялдамасына келесиздер сол тарапка бурулсаңыздар камчыбек аталышындагы дүкөнчө бар ал дүкөндөн бери ылдыйлап 300-350 метрде ылдыйлап түшүп келсеңиздер жолдун сол тарабында бош жаткан жерге көзүңүздөр түшөт туугандар жолдун боюнда мына ушундай кранттар чыгып турат ушул кранты дагы болжолдоп келсеңіздер болот анын жанында заңыраған екі кабаттан турган бышкан кирпичтен салынган үйге дагы көзіңіздер түшөт ушул үйдүн алды тарабында жайгашкан ушул 8 сотық жер тилкеси сатқа қойылды. эми туугандар ээси башка аймакта болгондугуна байланыштуу телефон аркылуу байланышканбыз ал берген аманат маалыматтарды сіздерге тақ жана туура төкпөстөн чачпастан бүт бардық маалыматтарды бергенге аракет кылайын мен анда маалымат берүүнү баштадым туугандар мына ушул үйдү көрдүңүздөрбү ушул үйдүн ээси сатка шығарды. эгерде сиздер келип ушул жерге үй салып ә, жашай турган болсоңуздар үйдүн жердин ээси менен коңшу ә, болуп каласыздар дагы бир ә, бул жерге келүүнүн болжолдуу адресин айтып өтөйүн жанагы кызыл айылындагы футбол аянтчасын бардыңыздар билсеңиздер керек мына ушул футбол аянтчасына жақындап келе бересиздер ылдыйкы тараптан, тараптан жаңы тараптан жаңы будалык тараптан дагы келсеңиздер болот ушул площадканын жанына, жанына келе бересиздер сегиз соток жер тилкесинин узун туурасын айтайын жыйырмага кырк бұл тарабы жыйырма а бул тарабы болсо жолго чейин кырк кызыл китеби бар суусун өзүңүздөр көрдүңүздөр эшиктин ә, алдына мына ушундай чыгып Шыланға арқылы қоңшыларға тартылып келінген эң жақшы жери сиздердин үйіңіздердің тактап айтқанда дарвазаңыздардың астынан кран шығып тұрат үйдің ічіне чейін кіргізі олсаңыздардағын болот беш кошкон эл жашайт Бұл жерде жаңы қоныш өзіңіздер білесіздер, Бардығы жаңыдан курулуштарын құрып, көчіп келе жатқан учуру буюрса мына ұшыл площадканын тарабына мектеп балабақша, маркет жана башқа сос -са объектілер салынат мына ұшыл сос объектілерге жақын жерде жағашқан болып қаласыздар. келечеги бар жер урматтуу туугандар чамдаңыздар. Ә, ә, Біз керекті ә, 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 ә маалыматтарды бергенден кейін, экран астына ээсинин номерин камтыйбыз чалыңыздар чамдаңыздар. Ә бул жердеги коңшулардын дагы бир ынтымактуулугун көрсөткөн ишти көрсөтүп өтөйүн ар бири жеринен 1-2 метр ашыкча тосу албастан наоборотунча тескерисинче 1-2 метр калтырууда анткени мына сіздер сиздер көрүп турган аралыкты көрдүңүздөрбү бул жерден жөө адам каттайт су өтөт арык ачылат мына ушул арыктын планын алып жерлерин 1 метр тосып жатқан учуру сиздер дагы ушул жерден 1,5 метр 1 метрдей Месті қалтырасыздар Бұл жағын тосу ала өресіздер теп тегіз жер а, Сүрдірбестен тегіздетпестен Біраз аз эле қырмалап тұрып туруп тұрғыза тургуза бересиздер Бұл жер Таштақ жер Жақшы жер суғат суусу келген свет келген мына коңшулар өзүңүздөр электр мамычалары ә, келген тартылған, кыскасын айтқанда келетеге бар жер Бұл жерде жыл сайын жыл сайын жаңы курулуштар байма бай бат баттан құрылып жатқан учуру Жақшы жерде курулуштар бат жүрөт туғандар. чамдаңыздар мен анда ә, бұл жерден қызыл қызыл дағын көрсетіп көрсөтүп коеюн далил қатары мынакей документ тарабынан эч кандай жок жер өте сонын. Қысқасын айтқанда алыңыздар жердің есіменен қоңшы жашаңыздар деген сөзді айтық өз келіп тұрады. Емі басын айтайын, басы 1 285 мин сомға бағаланды, Есіменен дағы толық малымат алғанша, байланышқанша, бағырлашып, бағылашыңыздар туғандар. 1 285 000 кеме бар алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралган эмес болушунча нак акчаны сунуштаңыздар нак акчага сатылат кандайдыр бир сунушуңуздар болсо анда ээси менен байланышып сунуштап көрүңүздөр эгер жылдызыңыздар келип пикириңиздер бир жерден чыга турган болсо ушул жерди сиздерге сатат деген ойдобуз сиздерге насып кылсын өтө жакшы жер чыкты азыр эми айтылыш баасын айттык кеми болот албетте түшүп берет ырымына мечит 200 метрге жетпеген аралықта. Но жерден мечеттен, шатырын чатырын қойын дәлел қатары. катары мынакей кичине жүрсөңүздөр мечит анын жанында фап бар анын жанында швени цех бар андан біраз өтсеңіздер жанағы 161 ші алтымыш биринчи маршрут каттамдын акыркы аялдамасында бар кыскасын айтқанда мектеп дагы айланада бар Жақынқы жылдар аралығында 100 метр нары тарапта бурулсаңыздар эле мектеп құрылады. Ә, планда бар Біз анда бұл чыгарылышты жыйынтыктадык ээсинин номер экранын астында өзіңіздер өзүңүздөр чалып байланышып тағы келсеңіздер болады. Сіздерген насип қылсын. Ушыл жерге үй салыңыздар көгеріңіздер, өніңіздер, өсіңіздер. жакшы өмір кечириңиздер Біз жыйынтыктадык сиздерге насип болсын.